Канча кеңири көңүлүң ачылат ушунчалык. Ооба. Ош өзүнүн кадыр баркына Кудай жетип атат кааласа, азыр. Кудай кааласа. Ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат. Анан, ооба, дагы бир маселе. Азыр мен балдарга айттым, эми сиз акын катары, жазуучу катары сиздин оюңуз менен бөлүшүш керек. Бизде, мамлекетибизде жети область, эки шаар бар чоң. Бишкек, Ош. Биздин Ош шаарыбызда тогуз МАП бар да, муниципалдык аймактык башкаруу деген. Ошол тогуз МАПтын атын биздин жети область плюс эки шаардын атынан коелу деп атабыз. Чүй, Бишкек, Нарын, Талас, Ысык Көл. Ош, Жалал Абад, Баткен. И я Бишкек шаары. Тогуз эмеге уже атын өзгөртөлү деп атабыз. Ошол Ошко көбүрөөк внимание болсун депчи. Нарындан коноктор келсе, Нарын МАПына алып барабыз. Таластан келсе, Таласка алып барабыз МАПка. Ысык Көлдөн келсе, Ысык Көл МАПка алып барабыз. Жанагындай побратимый каттарды жазып, ошол жактан коноктор келсе, мынакей, бизде, мына Ош шаарында в честь вашей области названа целый муниципальный аймак деп көрсөтүп, бизде муниципалдык аймактар дагы Талас областынан, Нарын областынан чоң да. 80 000 калкы бар. Аларга, баргыларга намыс болуп калат. Эми келсе, келип, нарындтар келип, бул Нарынды келип көрсө, бул жерден Талас келип атсалар, бул Оштун ичинен Таласты көрүп атса, чоң нерсе. Ооба, ошондой деп, кандай, оюңуз кандай, агай? Ой, эң туура, мен жактайм. Анан дагы бир нерсе. Биздин мына көчөлөрдүн, шаардын ичинде көчөлөрдүн аттары ысымдар коюлушу. Номер коюлуп, мына фаланча номер, тигинчи деп баш айланат. Бир жерге барып издеп таппайбыз. Экинчи, анан кыргыздардын аттары жолу. Жалаң келип алып туруп, Америкага келип алып туруп, Кытай, орусиялыктын аттары болуп кетти. Керемет. Кыргыздашыш керек. Болду. Аба, бир ката бериңиз. Амин. Кудайым ушул ак жол берсин ушул. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Элибиз аман болсун. Жерибизде тынчтык болсун. Жигиттер, ар бир аракетиңер, сиздин ар бир кадамыңар ушул Кыргызстандын келечеги үчүн, кыргыздын байы үчүн, кыргыздын ушул жакшы жашоо үчүн болгон кадамдар болуп атат. Ушу жолуңарга шыдыр, дайыма ак жол той болсун. Жакшы, жакшы.